Ак Ордо 3төн кызыл кирпичтен салынган 11ге 10 болгон ушул үй сатылат. Участоктогу төрт бурчтуу туура формада, төрт тарабынан забор, дарбазаларына чейин орнотулган. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Ак Ордо 3тө жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Гагарин жана Элмирбек Иманалиев көчөнүн кесишине келесиздер, өйдө карай жүрөсүздөр. Зайырбек Ажыматов, Элмирбек Иманалиев көчө кесиши да бир аз жүрсөңүздөр, Иманалиев, Акула 5 көчөнүн кесилиши, кирсеңиздер эле, туугандар, бир 100-150 метр аралыкта үй жайгашкан. Анан бул жерден жүргөн, туугандар, автобус маршруткалар дагы көп эле бар. Өйдө карай түз чыксаңыздар, азыр магистраль Барконкулов тарапка дагы мындайынан барсаңыздар болот, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Ак Ордо 3, Акула 5-көчө, 8-үй. Элмирбек Иманалиевден бир 150 метрдей киресиздер да, жаш балдарды көрдүңүздөрбү, ошол жерден автобус жүрөт, ошол жер Элмирбек Иманалиев көчөсү. Үй боюнча айтсак, участогунун аянты 4 сотух, төрт бурчтуу туура формада. Могу көчө тарабы узун экен, туугандар, узун тарабы. Чыгыш жери тетиги песколоктон болгон забордон башталат, бийик забор, калитка, дарбаза. Батыш чек ара болсо, мына могу бийик забор бүткөн жерге чейин. Жолдор деле кенен, электр энергиясы, прожекторлор, суулар полный бар. Кошуналар, райондун көрүнүшү, туугандар. Дарбазадан киресиздер, туугандар, мынакей машина койгонго жай кыласыздар, мына төрүнө чейин. Бул жерде 110 квадрат метр болгон кызыл кирпичтен салынган, туугандар, чоң үй. Размери 11ге 10. Сырткы тараптан жылууланып, анан сырткы тарабынан фасад текстура менен жасалган. Алды тарабында моундай дагы кошулган ушундай жайы. Андан сырткары могу тарабына деле дагы бир кошумча курулуш кыласыздарбы, жашыл зона кыласыздарбы, мына караңыздар, келгенде өзүңүздөр карап байкайсыздар. Тепкичтер, негизи кирүүчү эшик, бул жак летний кухня экен, туугандар. Анан түз киргенде ушундай холл, холлдон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Оң тарапта болсо кухня, кухонный мебелдер, раковина, суулары чыгарылган, тамактануучу жайы. Андан ары бери карай кирип, сиздерге калган бөлмөлөрдү четтен көргөзөйүн. Бул жерде мынакей бир спальный бөлмөсү, батыш тараптан терезеси. Андан кийин бул эшиктен киресиздер, бул жерде дагы бир балдар бөлмөсү бар экен. Документ, туугандар, кызыл китеп, тех паспорт, баары бар. Бул жерде мынакей негизи боюнча ушундай чоң зал болгон. Азыркы учурда убактылуу эле гипсокартон менен ортосунан бөлүп, бул жерде эки балдар бөлмөсү кылып коюптур ээси. Бул гипсокартон менен эле бөлүнүп, аны каалаган киши алып туруп, чоң бир зал катары деле колдонсоңуздар болчудай. Бул жерде общий санузел, ванна, душ, кир жууган машиненин орду, унитаз, туугандар. Анан, туугандар, бул жагында да бош жер, кааласаңыздар, бул тарабында кошо гана кыласыздар. Вот эти заборго чейин аралыкты караңыздар. Эми бул жагын көргөзөйүн. Үйдүн бул батыш тарабынан көрүнүшү, бул жакта сырткы ажаткана жана ошондой эле эң эле түштүк чек ара бул кошунага чейин болуп, и ортодо аралык дагы бар. Үйүбүздүн бул мынакей түштүк тарабы. Бул үйдүн баасы 130 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0502 46 46 11, 0502 46 46 11. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.